Бүт бар өзүбүздүн адамдар, бул силер тааныбай калышыңар керек. Менин атым Салия, бул абышкамдын аты Сапаралды. Бул киши 80ге чыгат эми, мен болсо 70ке, ой, 75ке. Анан кийин бул жерге силерге окшоп эле мен деле ошол баягы ден соолук үчүн неме кылгам да, ден соолук үчүн бирөөдөн угуп, анан кийин ошону менен барып угуп келейинчи деп, ошентип Бишкекте болуп атканда баргам. Мен өзүм баягы азыр кимде жок дейсиңби, мынча оору бар. Анан эң негизгиси, мен 3 жыл мурун көзүмөн глаукома болуп, неме болгом, операция болгом. Анан ушул көзүм мындай жакшы көрбөй бараткан да, кыпкызыл болуп, жакшы көрбөй жүрүп бараткан. Анан 3 жыл болду, одышка пайда болгон. Ал одышка деген менде тиги 20 жыл мурун баягы неме, астмам бар болчу да, аллергический. Ошону баягы ковид болгондо ошол козгоптур. Анан кийин баягы одышка менен 2 жыл түрктөрдүн больницасында жаттым, бир жыл мындай лечение алдым. Баягы лечение алып чыккандан кийин бир айга чейин жакшынакай болуп жүрөм, анан бир айдан кийин эле баягы эле калыбына келип калат да. Анан ошентип жүрүп, анан баягы көзүмөн ушинтип дарыларды алып, ар нерсе кылдым. Анан бирок эчтеке жардам болбой койду. Доктурга барсам, айтты: «Эми биз колдон келгени кылдык, дальше ушул эле дарыны коесуң, башка эчтеке кыла албайбыз». Анан кийин ошо менен жүрүп жүрүп, анан баягы одышканы уже аны өзүмө биротоло каттап койдум, бул мени менен кетет экен депчи, кетпейт экен. Анан ошо менен жүрүп, анан бир классташым ушул жака келип, ушул дарысын ичип атыптыр. Анын айтканына бир жыл болуп калган. Ал айтканда баягы бияктан кирип эле, бияктан чыгып эле, баягы мындай эле кетип аткан да, көп деле көңүл бөлбөй койгом да. Анан кийин.